Аялдан амал качып кутулбайт. Саламатсыңарбы достор, бүгүн биз ушул темада сөз кылабыз. Анда эмесе аягына чейин көңүл буруп угуңуз. Кудуктан бир аял суу алып жаткан экен. Ал жолоочуга ашка бактын кабыгынан жасалган чөмүч менен суу сузуп берди. Чаңкоосу канган жолоочу рахмат айтып, эркектерден айланса болот. Бул чөмүчтү жасаган эркектин колу гүл экен го чиркин деди. Эркекти эркек кылган аял алганың жакшы болсо жакаңа карат. Алганың жаман болсо чачыңа карат. Эркек канчалык кыйын болбосун, аялдын айланасынан кутула албайт, деди суу сузуп берген аял. Аялдардын куулугу жакшы билем, бирок бардык эле эркектер алдана бербейт, деди жолоочу кетүүгө камынып. Эгер каласам сени өлүмгө кириптер кыла алам. Эгер каласам сыйга татыктуу кылам, деди аял олуттуу сүйлөп. Аны кантип ишке ашырасың? Мен күбө болсом болобу, деди жолоочу шылдың аралаш. Ошол замат аял чакаларын жерге коюп, топуракка жата калды да кыйкыра баштады. Ой, эл журт жардамга өлтүрдү, деп кыйкырды. Аялдан мындайды күтпөгөн жолоочу не качып кетишин билбей, же аны токтото албай, эмне кылар айласын таппай калды. Ошол учурда аял үнүн басып токтотту да. Мына азыр менин күйөм жана туугандарым келип, сени өлүм эшигин көздөй алып жөнөйт, деди. Жолоочу эмне дээрин билбей шашып калды. Мени кечирип кой. Мен сөзүмдөн жаңылдым. Чындап эле силерден айла качып кутулбайт экен. Аял жолоочунун сөзүнө көңүл бурбастан бир чака сууну алды да өз башынан ылдый куя салды. Жолоочунун эми чындап айласы кетти. Артка бурулуп качмакчы болду эле, айылдан чуркап келе жаткан кишилерди көрүп, кайра токтоп калды. Эмне болду? Ким сага кол тийгизди, деп кыйкырганча жетип келди эңгиреген бир чоң жигит. Артынан дагы үчөө төртөө жетип келди. Эч нерсе эмес, деди аял үстү башын кагынып. Мына бул азамат жолоочу болбогондо кудукка түшүп кетмекмин. Аз жерден сактап калбадыбы? Аялдын сөзүн уккан жолоочу оор үшкүрүп кудуктун кырына көчүк басты. Рахмат сага, ак жолтой жолоочу. Менин аялымды сактап калдың. Жүрү эми үйгө баралы, сыйлуу коногум бол, деди жанагы зөңкөйгөн неме. Жок, деди жолоочу калтыраган үнү менен. Жолдон калбайын. Менин да аялым бар. Кокус ал да бир жамандыкка учурап жүрбөсүн. Жолоочу ордунан ыргып туруп, артына кылчайбастан жолго түштү. Анын бул кылыгына жалгыз аялдан башка эч кимиси оңду түшүнбөй таңыркап кала беришти. Аялдан амал качып кутулбайт экен.